Мен Турсунгул Расай, Казакстан азаматы. Бүгүн мына роботтуга келип, Бекзатты жоктоп келдик. Өткөнү Бекзат тиркелмеген ата журттун башчысы, укук коргоочу. Шинжаңдагы 3 миллион казактын басына күн тууганда генасиялык саясатка каршы укугу тапталган казактардын укугун коргоп, халкаралык деңгээлде көтөргөн 5-6 жылдан бери эч кандай заң бузган ишке бармаган. Ошол да Кытайлардын Казакстанга визасыз кирүүнө карсымын деген бир ауыз сөз үчүн 15 күнгө камапты. Мен буга карсымын. Бекзатты чарсыз түрдө тез арада чыгарууну талап этемин. Өткөнү биздин де укугубуз тапталган адамдардын бирибиз. Кытай элинде 36 жыл кызмет иштеп, даңк менен пенсияга чыгып Казакстанга келгендигим үчүн менин жолдошумду 10 жылга соттады. Мындай заңсыз аракетке калай каршы турмайды? Биздин укугубуз тапталып жатыр, бәрибиздин де укугубуз. Сондуктан да осы укугу тапталгандардын укугун халкаралык деңгээлге жеткизген Бекзат Максутканулу ол заңсыз иш кылмаган. Сондуктан да тез арада чыгарууну талап этемин.